Ырчы Курал Чокоев мен да үй бүлө күтүп, наристе жетин жаттап бактылуу болгум келет дейт. Мука мүнүн жаңыртып, созулонту обон созгон ырчы Курал Чокоев бул ирет биздин редакцияда конокто болду. Анда ырчы мырза өзүнүн жаңылыктары менен бөлүшүп, биздин суроолорго ачык айкын жооп берип жатты. Сырттан караганда улуттуу мырза көрүнөсүз. Негизи жашоодо кандайсыз? Мен жашоодо жөнөкөй эле мырзамын. Башкалар үчүн улуттуу көрүнсөм, тескерисинче шайыр жүргөнгө аракет жасайм. Азыркы учурда ким болбосун адамдын сыртынан карап, анын ким экендигин өзүбүздүн көз карашыбыз боюнча чечим чыгарып коебуз. Көп учурда мен тааныган инсандар менен жолугуп, маектешип калсам, сырттан караганда байманап көрүнөсүң. Биз сени бой көтөргөн ырчы деп ойлочубуз. Сүйлөшүп көрсөк, жөнөкөй эле жигит турбайсыңбы деп айтып калышат. Жашоодо кайгырган учуруңуз болобу? Андай мезгилде эмне менен алектенесиз? Албетте кайгырбаганга аракет кылам. Негизи адам баласы көп нерсени ойлонуп, болбогон нерсеге да кайгыра берет экенбиз. Ошондуктан жакшы нерселерди ойлогонго аракет кылам. Оюмду жакшы нукка бурам. Бирок жашоодо ар кандай кырдаалдарга туш болосуң. Бирде кайгыга батпайын десең да батасың, бирде кубанасың дегендей. Көбүнчө ырларыңыздын сөзүнө маани бересизби же оонунабы? Ар бир ырды чыгарып жатканда сөзсүз түрдө обонуна, сөзүнө, кон кою менен угуп маани берем. Себеби кээ бирөөлөргө бир эле укканда жеңил-желпи жазылып калган ырдай сезилиши мүмкүн. Ошондуктан ырдын сөзүн элге түшүнүктүү болгудай кылып, жеңилдетип жазып ырдап чыгам. Обонун жазылышы да ошондой, өзүнчө кылдаттык мамилени талап кылат. Эң негизгиси ырдын мазмунуна обон төп келиши керек. Табитиңизге кандай кыздар жагат? Бардыгы эле эркек кишиге бирдей эле табит жакса керек. Сулуу, дене түзүлүшү кооз дегендей. Албетте ден соолугу бекем, бала төрөп бериш үчүн дени сагайым болушу зарыл. Эң негизгиси акылдуу, жашоону түшүнө билген, туура жол көрсөтө алган татыктуу жубай керек. Жашын деле чектебейм. Менден 10 жаш кичүү болсо да болот. Болгону өзүмдөн улуу болбосо болду. Мен да эл катары үй бүлө күтүп, бала жетин жеттагым келет. Маалымат булагы Аргумент сайты, макаланын автору Акжурат Эргешалиева.